Ben Abdühalikim İsmail Madalevich, 1975 yıl 13 mayda Oruç Orası'nın Korası oyuna tuğuluyen ben. 2020-2021 yılları men YouTube kanallarından Hizbut Tahir videolarını görüp, allarda tuğra dep oylop, WhatsApp, Telegram arkulu taratkan. Körsö tüyüü салынган нерсе экен. Ошонун негизинде милициянын кызматкерлери тарабынан кармалып соттолгон. Азыркы убакта мага милиция жана жаза аткаруу кызматкерлери тарабынан түшүндүрүү иштер жүргүзүлгөндөн кийин Hizbut Tahir уюмунун идеясынан баш тарттым. Башкаларга дагы бул ишке барууну өтүнөм.